Murat, кибербуллингдин максаты эмнеде? Кибербуллингди соц тармактардан тышкары кайсы жерде кезиктирүүгө болот? Угуп туранда. Кибербуллинг электрондук почта, билдирүү жөнөтүү, онлайн оюндар жана веб-сайттарды камтыган ар кандай электрондук каражаттарды колдонуу менен кысым көрсөтүү же куугунтуктоону камтышы мүмкүн. Ушуларды эле таптым. Максаты – адамдын эмоционалдык чөйрөсүн начарлатуу же анын коом менен болгон мамилелерин бузуу. Акыркы видеонун астына кибербуллингке туруштук берүү, адам кылмышкерлерден тролдордун бутасына айлангандыгын кантип билүү керектиги жөнүндө көптөгөн комментарийлерди жазыңар. Адамдагы кибербуллингдин психологиялык эсепеттери ар түрдүү болушу мүмкүн. Депрессиядан дүрбөлөңгө чейин, тынчсыздануунун күчөшү, олуттуу эмоционалдык жаракаттар, ал тургай суицидке жетет. Биринчи кезекте ата-энеси жана жакындары адамдын чүнчүп, байланыш түзгүсү келбей калганына көңүл буруусу керек. Экинчи, дайыма депрессиялык маанай, тынчсыздануу абалы. Үчүнчү, гаджеттерди колдонууну каалабайт же тескерисинче андан такыр чыкпайт. Төртүнчүсү, мектептеги баалардын жана теңтуштар менен байланыштын начарлашы. Кибербуллинг психологиялык травмага айланып кетпеши үчүн ата-энелери жана жакындары балага мындай учурдан кантип чыгууну түшүндүрүүсү керек. Эгер интернеттен кемсинтүүгө учурасаңыз, колдонуучунун мүмкүнчүлүгүн чектеп, болбосо жөн гана өзүңүздүн баракчаңызды жаап салсаңыз болот. Мурат, а өспүрүмдөрчү? Кантсе да өспүрүм курак эң оор мезгил эмеспи? Ушул жашта алар айланадагы адамдардын ой пикирине өтө сезимтал болушат го. Ооба. Жаш өспүрүмдөр арасында айрыкча алардын психикасы толук калыптанып бүтөлөктө, ар кандай бузукулукка туруштук берүүгө даяр болуп эле куракта буллинг жана кибербуллинг проблемасы өтө коркунучтуу. Ата-энелер балдарына мындай окуянын курмандыгы болуп кала турган болсо, унчукпай койбостон сөзсүз аларга билдирүүсү керектигин түшүндүрүүсү зарыл. Ошондой эле ар кандай анонимдүү суроолорду берген сайттарга катталуунун кереги жок. Адатта мындай сайттарда көбү басынтууларга жана кемсинтүүлөргө дуушар болушат. Өтө маанилүүсү. Бул сунуштама балдарга эле эмес, чоңдорго дагы тиешелүү. Америкалык психологиялык ассоциациянын расмий журналы Колумбайн орто мектебиндеги массалык өлтүрүүлөрдөн кийин атайын кибербуллингке арналган номер чыгарган. Мектеп окуучулары Харис жана Клибалт 37 адамды жарадар кылган, андан 13 окуучу каза болгон. Полиция өспүрүмдөрдүн байма-бай кемсинтүүлөргө учураганын, ал эми Харис өзү ачкан сайтта кибербуллингке дагы кабылганын көрсөткөн. Ал байма-бай кемсинтүүлөргө, коркутуп үркүтүүлөргө дуушар болчу. Дал ушунун негизинен анын коомго каршы жек көрүүсү башталып, ушундай коркунучтуу кесепеттерге алып келген. Бардык адамдардын соц тармактарда баракчалары бар экени, өз ойлору жана жашоосу менен бөлүшөрү жашыруун эмес. Дал ушул мезгилдерди өткөрүп жибербеш керек. Себеби азыр бардыгы лайкка умтулушат. Алар миңдеген катталуучуларды самашат. Мындай учурда бардыгы эле кемсинтүүгө учурашы мүмкүн. Бул болсо көбүнчө терс кесепеттерге алып келет. 2018 жылдын сентябрь айында кыргызстандык ырчы Зере кыз аттуу ырына клип чыгарган. Клипте ал кыздарга кантип жашаш керектигин үйрөтпөө жөнүндө ырдайт. Социалдык тармактардын колдонуучулардын арасында анын сырткы келбетине шек келтиргендер жана коркутуу үркүткөндөр көп болду. Милиция болсо Зеренин коркутуу билдирүүлөрүн каттоодон баш тарткан. Мурат, жакшы элесиңби? Капа болгондойсуңго? Комментарийдин айнанбы? Көңүл бурбай эле кой, адамдар ар кандай болушат. Кантип адамдарга оюбузду жеткиребиз? Диалог. Аны бул жакка чакырабыз. Анын көз карашын угуп, өзүбүздүкүн түшүндүрөбүз. Эгерде сөз эркиндиги менен хейтингдин айырмасын түшүндүрө алсак, бул биздин кичинекей жеңишибиз болот.